Туугандар, ассалому алейкум! Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Экран астында турган ушул романовский порода койлор сатылат, туугандар. Россиядан келген порода романовский койлор, таза кандуу, туугандар. Булардын жалпы саны 30 баш бооз. Билесиздер, туугандар, булар үчтөн, төрттөн тууйт. Эгерде кимде ким романовский койлордон издеген болсоңуздар, мына үйдөн чыкпай, буюрса, телефон чалып, ээси менен байланышып, сүйлөшүп, жолдорун, доставкаларын дагы кылып берет. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар. Мына карап көрүңүздөр. Анан, туугандар, 4 айдан 5 айга чейин ургаачы кочкорлор, козулар бар аралаш, туугандар, 20 баш. Карап көрүңүздөр, достор, ээси менен байланышыңыздар. Эгерде алам деген бир туугандар болсо, мынакей романовский койлор. Адрес боюнча айта кетсек, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде турат булар. Доставкалары болот сөзсүз түрдө. Ушул 30 баштын бааларына келип токтолсок, туугандар, 21 000 сомдон сурап жатат. Ал жагын сүйлөшөсүздөр. Романовский койлорду издеген бир туугандар барбы? Анда көрүңүздөр, туугандар. Мындан башка дагы козулар, кочкорлор бар экен. Ал жагын байке менен сүйлөшсөңүздөр болот. Телефон номерлерин коебуз, чалыңыздар, туугандар. Алам деген бир туугандар болсо, чалып, байланышып, доставкаларын сүйлөшсөңүздөр болот. Туугандар, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Башка бир туугандар дагы көрүп, себепкер болуп калалы. Көрүп, алам дегендер болсо, ушундай романовский издеп жүргөндөр болсо, биз себепкер болобуз, туугандар. Видеонун таралышына жардам бересиздер. Лайкты аябайсыздан тырс тырс басыңыздар, туугандар. Кимде ким алган болсо ушул койлорду, буйруп, насип кылсын, төрттөн туусун демекчибиз, туугандар. Бирок жакын бооз экен, көрүңүздөр. Мына ушундай романовский койлор. Анан дагы 4 айлык, 5 айлык козулар, чоң чоң кочкорлор бар экен. Ал өзүнчө сүйлөшөсүздөр байке менен. Чалыңыздар, достор.